Академик Мамбет Мамакеев. Мен бул интернетке көп деле кайрылчу эмес элем. Бул биринчи жолу мен кайрылып атамын. Мен буюрса быйыл мына октябрда 95ке чыккан турам. Бул системада, бул кесипте 70 жыл иштейм. 70 жыл. 70 жылдын ичинде ушул республикада болгон хирургдардын баардыгы менин балдарым, менин окуучуларым. Мен ошолор менен сыймыктанам. Эми 70 жылда бабыреке мединститут, медакадемия биринчи ректорунан тартып ушул күнгө иштеп аткан ректоруна чейин бирге иштешип келдим. Саламаттык сактоо министри дагы ошондой. Биринчи министрден ушул күнгө болгон министрлер менен бирге иштешип келатам. Ошонун ичинде баягы мен ар бир өзүбүзчө мындай мнение калтырабыз да. Бул министр, саламаттык сактоо министри, менин эсимде калган эң жакшы көргөн министрим бул Петросянц. Петросянц Владимир Арустамович. Бул биздин институт ушу Мирахим Данияровдор менен бүткөн. Муну мен түзүк көргөн, өтө жөнөкөй, адамгерчиликтүү, укмуш киши эле. Өзүнүн ишин, саламаттык сактоо системасын ушунчалык жакшы билчү. Бул көп жылдар бою Ошто саламаттык сактоо системасын башкарып келди. Андан кийин ушу бизде көп жыл министр болуп иштеди да. Бул адам вообще киргенде ар дайым ушу аябай күлдүрүп чыкчу. Эми мындай мен мындай киши эч сравнить этип көрө элекмин. Анекдотту мындан артык көргөн киши көргөн эмесмин. Анан мобуреке мединституттан 46-жылы келгенде, 46 институтка келгенде «да нет» деген сөздү билчү эмес элем деп жүрбөйүнбү. Ошондо Петухов деген директор бар экен. Ушул киши эсимде калганы. Эми бул 70-80 жыл өтүп кетти го. Ушул киши эсимде калганы, эртең менен эрте туруп, анда машина жок, жөө жүрчүбүз да. Ошол киши жөө келип, басып келип, общукка келип, эрте келип бизди ойготчу: «Ребята, пора вставать на занятия», — деп. Ушул эсимен калбайт. Эми ушунчалык адамгерчиликтүү кишилер барат экен да. Эми ар бир министерство ректордор айтыш кыйын дагы. Эми ар кандай министрлер, ректорлор болбоду. Дагы бир өтө жакшы көргөн, в кавычках, министр болгон вообще Нургазиева Фатима деген эжебиз, анан Ойрот Тургунбаев. Эми өлгөн кишилер жөнүндө жаман сөз айтылбайт деп жүрбөйбү. Эми ушулар да министр болуп өтүп кетпедиби. Эми мен айтайын дегеним, кийинчерээк, могу кийинки революциядан кийин жаңы президент, жаңы правительство болбодубу. Эми министрлердин көпчүлүгү жаңыдан болду. Ошондо биздин саламаттык сактоо министрине Бейшеналиев. Алымкадыр. Evet. Алымкадыр. Алымкадыр. Муну мен Алик, Алик деп жүрүп эле көнүп турмун мына. Алымкадыр. Ушул бала болду деп угуп калдык да. Бул Бейшеналиевди мен тетиги студенческий скамейден бери билем да. Ошондон бери билчүмүн. Бул менде бирден бир жакшы көргөн тың хирургдарымдын бири. Бул бала көп жылдан бери ошол мединститутта пропедхирургия деген кафедра бар, Акынбаев атындагы. Ушул кафедраны башкарып келди. Бул өзү менин байкашым, отличный хирург, уюштургуч. Анан миңдеген адамдардын өмүрүн сактап калган. Анан кийин могу жаштарды илим билимге тартууда мунун эмгеги зор. Анан ошол Бейшеналиев министр болуп калды деп угуп калдык күтүүсүздөн. Мен бул баланын иштеп кетерине ишендим. Өзү жоош, адамгерчиликтүү, бир калыпта жүргөн, шудуң будуңу жок, ар жак бери жак аралашпаган, түз жүргөн адам да. Бул иштеп кетерине менин көзүм жетти, бирок ичимден кичине ойлондум. Ушу характери кичине жеңилирээк болуш керек эле деп да. Эми менин түшүнүгүм боюнча, мына мен да көп жылдан бери. Кафедраны башкарып, директор болуп жүрбөдүмбү. Менин түшүнүгүм боюнча, ар дайым мен өзүм балдарыма айтам, жетекчи киши ушунчалык сильный, физически да сильный болуш керек, твердый характер, железный дисциплина болуш керек. Характер деген эме, өз башы менен иштеш керек да, бирөөнүн айтысын эметпей, өзүнүн айтканын айткандай аткарып, калп атпай, калп айтпай, ушул туура иштесе, жакшы болуп кетет да. Мен бул жагынан ишенчимин. Анан эми бул жаңыдан болгондо бир табан мына өзүндөй сөздөр болуп кетти, даже парламентке чейин сөз болду. Жаман жагы, жамандап да киришпедиби, ай, ай, ай деп чочуп жүрдүк. Бирок бул бала укмуштай жарады да, укмуш, өз башы менен, эч ким менен акыл сурабай, өзүнүн эмгекчил, баягы ишти билген үчүн медицинада, биздин системада ушундай переворот жасап койду, ушундай переворот жасап. Эми эл, жеке, жалпы эл билип калды. Азыр бул Бейшеналиевди телевидениеден, печаттан көрүп атабыз. Медицинада переворот укмуш жасады. Укмуш жасаганы, мунун жасаганы өңүнө, жүзүнө карабай, жашына карабай, авторитетине карабай, баягы занимаемый должностуна карабай, чин пин ушунун баардыгына карабай, бир топ кишилерди тартипке салып койду, тартипке салып койду. Эми ошолорду защищать этебиз деп митингге да чыгып көрүштү, авторитетный кишилерин звонить этип да көрдү. Ошонун баарына карабай, укмуштай переворот жасап койду. Бул эми жасаганы, менин түшүнүгүм боюнча, бул өзүнүн милдетин, министрлик милдетти ушунчалык жакшы аткарды, так так аткарды да, так аткарды. Ошон үчүн бобуреки жаңкы түшкөн мындай наказание алгандардын көпчүлүгүн мен тааныйм, авторитетный, солидный кишилер. Булар баягы мурун бул Алимкадыр министр болгуча баягы бир товарищтей болуп жүрүшчү, бири бири менен каршылашкан, душманчылык эчтекеси жок. Эми ошолор да түшүнсө, бул Бейшеналиев өзүнүн милдетин как министр катарында аткарды. Ошон үчүн мындай ар жагында күнөөсү сезип тургандай, мындай капа болбош керек да. Анан эми бул азыр менин сезишимде, бул саламаттык сактоо системасында иштегендер жашыбыз, карыбыз дебей, баарыбыз сезип калдык министр, саламаттык сактоо министри бар экенине. Көптөн бери министрди билбей калганбыз. Кимиси келип, кимиси кетип аткан, тез тез алмашып, эмне иш кылып атканын көп деле интересовать этпей калганбыз. Анан наконец бул бала ушунчалык переворот жасап, азыр медицинада, медицина бизди тартипке салып койду, тартипке салып койду. Бул жагынан мен просто бул балама ыраазычылык билдирип турам да, абдан түзүк, жакшы жасап атат. Эми көрсө, бул не только жакшы хирург, жакшы хирург экенин билчүмүн, жакшы администрация болуп чыкты. Эми администрация кишинин характерин азыр көрсөтүп атат. Кээде мен айтып калам да, ушул кээ бир кишиге сылык сөз жетпейт, канчалык сылап сыйпасаң да жетпейт. Кээ бир моментте грубый мамиле кылса, анда түшүнөт. Эми бул бала, менимче, саламаттык сактоо системасын тартипке салып, оңойт го деп мен ишенип калдым да, уже оңой баштады. Эми аягында ошол эми ар бир түшкөн адамдар, анын тегерегиндеги жолдоштору, туугандары бүт буга каршы болот, душман болот. Эми аны баарыбыз эле көрүп жүрбөйбүз. Жеке биздин любой кызмат кетти, сразу душман болот. Ошон үчүн мен бул баладан бир чети кааларым, эми баягы ден соолугу болсо, аман болсо деп. Анан эми бизде, мен түшүнгөн, эми баарыңар эле түшүнөсүңөр, Бөөдө Кырсыктан, ушу Бөөдө Кырсыктан деп ачык баса айткым келет. Эми жаңкы душман болгондор кандай экен, мен өзүмчө оюма кетет да. Ошон үчүн азыр бизде бар бир тентектер бар, тартипти жок, эч жерде иштебеген. Азыр акча деген баля болбодубу? Акча үчүн азыр ошондой адамдар денесинде болгон любой тешикти ошол замат сатууга даяр. Ошон үчүн мен чочуганым, ушул баланын ден соолугу, аманчылыгы керек да. Бул бала керек болуп калды. Ошон үчүн Камчыбек Ташиевке кичине кайрылып кетер элем да: ушул баланын мындай өмүрүн, ден соолугун сактап калууга кичине көз салсаңыз деп. Эми көз салганда эмне, Бобур эке, анан мынасы бүткүчө телохранитель берип койсо жакшы эле болор эле деген менин оюм. Эми аны өзүлөрү билет да. Эми бул Алик эле дечимин, Алик Бейшеналиевке эмне кылайын? Ушул ден соолук, аман бол. Бул баштаган ишиңди эми мынча бол, аягына чейин чыгар. Мен азыр угуп атам, бул биздин республикада эмне деген 20-30 мединститут бар экен да, мединститут бар экен. Мен ушуга таң калам да. Эми ошону ачкан, ошонун директорлорун дагы баарын тааныйм мен. Эми көпчүлүгү бул баягы иностранный студенттер экен. Менин түшүнүгүм боюнча, медицинаны теоретический билим менен доктур кыла албайт. Эми аларды окутуш үчүн ошол ачты го, ошолорго база керек, условия керек. База деген ар бир клиника өзүнчө болуш керек, буларды окута турган. Булар только бизде, эмне үчүн бизде заочный институт жок? Заочный боло албайт, себеби биз студенттерди больнойлордун үстүндө отуруп окутабыз. Анан эми буларда эч кандай условия жок. Мен таң калам, кайдан окутат? Анан аларды окутчу кадр керек, кадр, билимдүү, тил билген специалист керек. Менимче, бул да жок. Ошон үчүн кээде ойлойт экенсиң да, бул чет мамлекеттин студенттеринин баягы билимин эмес, основном акчасына карап атат го да, акчасын алыш. Ошон үчүн азыр менин угушумда, Алимкадыр ушул көпчүлүгүн жабам деп атыптыр. Менимче, кошулам, туура кылат. Эми көрүп эле жүрбөйбүзбү, врач деле разный, ар түрлүүбүз бар да. Сапатына карата жакшыбыз бар, жаманы бар, ортосу бар дегендей. Анан бул кандайча ушулар врач болуп чыгат, мен көп түшүнбөйм да. Бул да жакшы ой, муну баштаптыр, муну да аягына чыгат го деген менин үмүтүм бар. Эми аягында мына жаңы президент болду, жаңы правительство болуп атат. Элдин баары, баарыбыз көрүп угуп атабыз, дүлөйбүз, сокурбуз да көрүп угуп атабыз, оңолчу жамал келди го деп. Биринчи күндөн тартып ушул ак жолтой жыл болгойлу, ак жолтой президент болгойлу деп. Мына 1,5 жылдан анча мынча ишти, эмне деген укмуш иштерди иштеди, укмуштай иштерди иштеди. Укмуш, өмүрүмдө мындай уккан эмес, болгон эмес. Башталышы ушунчалык жакшы. Ушунча эгер ушул темп менен жүрүп атса, оңолчу заман келди го дейм. Эми мен деле аралашып жүрбөйм, арабызда бар. Эмне үчүн биз ынтымак болбоюнча эч кандай иш оңолбойт деп. Арабызда бар тескери сүйлөгөндөр. Ушул арабызда өзүбүздүн эле ошол тескери эстүү баштуу, билимдүү эле кишилер, ушулар оңолуп эле, президентке жардамдашып оңолуп кетсек, оңолчу заман келди, оңолчу заман келди. Оңолорго мен көзүм жетип калды. Анан эми акырында айтарым, ошол президентке абдан ишенимдүү, так иштеген. Баягы өткөн бир правительстводе ушул Садыр Жапаровдун айтканы эсимде калды. Бул жолу ошо правительство айтты: чарчадым дегенди билбеген кишилер иштеш керек деп. Чарчадым дегенди билбеген, бул укмуш сөз. Ошондо мен сразу өзүмө алдым. Жаш убакта мен да чарчачу эмесмин. Ким чарчабайт? Ким ошо өзүнүн кесибин сүйсө, ошону 100 эмес, 90% теоретически, практически билсе, ал киши ал иштен чарчабайт, чарчабайт. Эгер түшүнүгү жок болсо, анда эч кызыкпайт. Анда ошо отурганда эле уйкусу келип отурат, андан эчтеке чыкпайт. Эми, боореке, мен Алимкадыр Бейшеналиев, анан кийин Ташиев Камчыбек, ушул экөөнү ушундай ишенем мен буларга, ишенем, беш колдой ишенип калдым. Бул Садыр Жапаров президентке бирден бир көрүнүктүү, күчтүү, белдүү жардамчылардан болуп берет го деп ага көзүм жетти. Булар ошондой азаматтардын бири го деп мен ишенип калдым да. Эмне кылалы, ошол оңолчу заман келди. Ынтымакка келсек, баарыбыз любой возрастта болбойлу, любой специалистте болбойлу, бизде азыр ушул только ынтымак. Буюрса, ал да келатат, айтып атпаймынбы, анча мынча гана тескери. Эми ал көнүп калган кишилер, алар деле баягы заманды көрүп, элди көрүп, ойлоп атам, оңолуп кетет го деп, оңолуп кетет го. Мен бир ошондой көп жыл мурун айттым эле, ушундай жакшы көргөн адамым эле, фамилиясын айтпайын эми, тили сайрайт, тили сайрайт. Анан ошондо мен жазгам гезитке да, өзүнө дагы: сенин тилиң менин скальпель менен курч болуп атат, мындай курч тилди көпчүлүк киши жактыра бербейт, байкачы деп. Анан эми, боореке, хирургдарга мен балдарыма ар дайым айтам: хирургдун башы, колу айкеш келиш керек деп. Чоң кызматта жүргөндөн башы менен тили айкеш келиш, экөөндө тең башы вперед жүрүш керек да, тили, колу кичине артыда. Эгер тили мурун кетип, башы артта калса, анда биздин врачтар үчүн ооруган кишинин шору. Эгер чоң биздин жетекчилер башынан чейин жок болуп, тили эле сайрап атса, анда баягы тантык атка конуп калат да. Андайларды баарыбыз эле көрүп билебиз, убагында тантык баланча деп калганбыз. Ошон үчүн, боореке, Алимкадырды мен эми мурун ошентчүмүн, азыр бул балама ишенип калдым. Мунун тили, башы, колу үчөө тең айкеш келип калды, айкеш калып калды. Ошон үчүн жакшы көргөн уулумсуң, ишиң ийгиликтүү болсун. Баштаган ишиңди аягына чейин ушул темпти таштабай аткарып коет го деген менин ишенимим бар сага. Все.